Саламатсызбы! Ыкчам ТВ каналында биринчи жолу болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басыңыз. Ассалому алейкум, жалпы асыл инсандар, Ала Тоо үчүн дуба кылып отурган баатыр инсандар, амансыздарбы? Сиздерге дайым достор деп кайрылам. Мына ушул досторго «Достор» деген чыгарма жаздым эле. Ошол чыгармамды окуп берейин, кабыл алып туруңуздар. Достор бар, дооруңду сүрө турган, достор бар, үстүңдөн күлө турган. Достор бар, ооруңду сезип турат, достор бар, бооруңду эзип турат. Достор бар, баткактан сууруп чыгат, достор бар, башыңды кууруп чыгат. Достор бар, көңүлүң, достор бар, кайгырсаң, качып кетет. Достор бар, алыстап кеткиң келбейт, достор бар, кыйналсаң, эч ким келбейт. Достор бар, мектептен кошулбаган, достор бар, жаныңда отурбаган. Достор бар, чакырсаң барам деген, достор бар, бергенин алам деген. Достор бар, сыйыңды билип алган, достор бар, сырыңды илип алган. Достор бар, досмун деп сыйлаша алат, достор бар, кошкун деп ыйлата алат. Достор бар, туугандан артыгыраак, достор бар, душмандан тантыгыраак. Достор бар, ишиңе жарап турат, достор бар, акчаңды карап турат. Достор бар, мечитке чакырышкан, достор бар, мойнуңа асылышкан. Достор бар, сиз дейсиң, мактай турган, достор бар, издейсиң, таппай турган. Достор бар, кейишке сала турган, достор бар, бейишке бара турган. Келиңиздер, мен «Достор» деген чыгарма менен сиздер менен саламдашып баштадым. Достор бар, чындап эле дос болуш үчүн жашыңдын тең болушу, бир мектепте, бир партада, бир класста окушуң шарт эмес. Дос болуш үчүн каалоо, тилек, максаттын бир багыттан чыгышынын өзү жетерлүү. Андыктан бүгүнкү сабагыма, жалпы достор, кош келиңиздер. Өзгөчө саламдар келип отурат. Жаңыдан келген бир туугандарыбыз, досторубуздун баары салам берет. Андыктан жалпы саламдарга жалпылап бир алик алдым. Ва алейкум ассалам. Аллахтын да сиздерге дал ошондой саламы, жакшылыгы, мээрими жана кенен ырыскысы, берекеси болсун башыңыздарда, иншалла.